Арменияда экс-президент Серж Сарксяндын премьер-министр болушуна каршы чыккандар Грузия менен байланыштырган жолду жаап алышты. Белгилей кетсек, өткөн аптанын соңунда Арменияда нааразылык акциясы күч алып, митингке 10 миң деген адам чогулган. Митингчилер менен күч органдарынын ортосунда кагылышуу болуп, 270-ден ашуун адам кармалган. Алардын арасында оппозиция лидери Никол Пашинян да бар эле. Оппозиция экс-президентти өлкөнүн атыйжасыз башкарган деп, жана экономикалык кырдаалдын жаралышына күнөөлүү катары айыптады. Серж Сарксян ушул жылдын 17 апрелинде премьер-министр кызматына келген болчу. Жогорудагыдай каршы туруу акцияларынын натыйжасында ал акыры отставкага кеткени тууралуу маалымат тарады. Арменияда 2015 жылы өзгөртүлгөн конституцияга ылайык өлкөдө премьер-министрдин ыйгарым укуктары күчөтүлүп, бийликтеги биринчи кишиге айланган. Өлкөнүн парламенти шайлаган президент Армен Саркисян 9 апрелде кызматка киришкен.